жылкыга, малга, үйзүү малга, андан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Машинелерди платный кылсак деген сунушту киргизейин деп атам да. Эми жакын арада Ош шаарына конок болуп барып алсаңыз, акча төлөп кирип калышыңыз мүмкүн. Буга сиздин ой пикириңиз кандай? Албетте комментарийге жаза кетиңиз. Эми Россиянын мусорларын фура кылып Кыргызстанга киргизе албай калышыңыз мүмкүн. Тактап айтканда, эски унаалар Кыргызстанга кирилбесин деген сунушун айтты. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Мына акча. Оштун мэри Токторбаев шаарга кирген унаалардан акы алууну сунуштады. Тиешелүү видеону шаар мэриясы жарыялады. Ал мындай пикирин тиешелүү мекеме ишканалардын жетекчилери менен жумушчу кеңешме өткөрүп жатып билдирген. Шаардын кире бериш жактарына аркаларды куруп, жеңил жана оор унаалар кире турган терминалдарды коюп, жолду оңдоп, уна токтотуучу жайларды уюштуруп койсок, шаарга унасы менен кирем десе, анда жеңил унааларга 50-100 сом, ал эми жүк ташуучу унааларга 100-150 сом акы ала турган кылсак, бир күндө 56 000 уна кирип чыгат экен. Эгер 50 сомдон эсептесек, бир суткада 2 миллион сом, 10 күндө 20, бир айда 60 миллион сом түшөт. Мына акча дейди ал. Кала бийлиги түшкөн каражат мектеп, бала бакча, оорукана жана реабилитациялык борборлорду курууга, шаар инфраструктурасын жакшыртууга жумшаларын билдирди. Шаарда 500 000ден ашык адам жашаса, жакынкы аймактардан келгендер менен бирге булсан 800 000ден ашат. Күн сайын шаарга жакынкы алыскы аймактардан 56 000ге жакын уна кирип чыгат. Алар жол тыгындарын жаратып, кырсыктарды жана абанын булганышын күчөтүүдө. Эгер алардан акы алынса, бир жылда жалпы 3 миллиард сомго жакын каражат жергиликтүү бюджетке келип түшөт деп айтылат мэрия тараткан маалыматта. Машинелерди платный кылсак деген сунушту киргизейин деп атам да. Допустим, Европада ушундай практикалар бар экен, Кытайда ушундай практика бар экен. Допустим, шаардын азыркы архитектор өзү түшүндүрүп айтып берет. Шаардын кирген жактарына шаардын сондун кылып аркаларды куруп, терминалдарды коюп, допустим, грузовой машина кире турган, жеңил машина кире турган кылып, терминалдарды коюп, жолдо татнага кылып оңдоп, ошо жерде ошодо эменин терминалдын кире шлагбаумдарын жанын стоянка кылып, татнага кылып. Эгер, допустим, шаардын ичинде машинасы менен кирем десе, анда машинесинин эмесине карап туруп, допустим, легкой машина болсо 50 сомдон 100 сомго чейин, грузовой машина кире турган болсо 100 сомдон 150 сомго чейин платный кылып киргизсек шааргачы. Саламатсыздарбы, урматтуу мекенештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 750 46 38. Биз менен өлкөгө эски унааларды киргизүүгө чектөө коюу сунушталууда. Жаратылыш ресурстар министрлиги кыш менен күрөшүү үчүн өлкөгө эски унааларды киргизүүгө чектөө киргизүүнү пландоодо. Бул тууралуу Жаратылыш ресурстар министри Медер Машиев билдирди. Анын айтымында Бишкек шаарынын Чүй облусунда абанын булганоосунун олуттуу бөлүгү эски унаалардан чыккан газдар жана көмүр жагуудан келип чыгууда. Министр өлкөдө дээрлик 1 миллион 700 000 автоунаа катталганын, анын 1 миллион 400 000ден ашыгы 15 жылдан ашык иштеп жатканын баса белгиледи. Баланы куткарам деп Мурдагы сулуулар ханышасы жер тирөөдөн каза болду. Мьянманын Мурдагы сулуулар ханышасы Силеми Мандалей шаарында жер тирөөдөн ураган имараттын алдында калып каза болду. Сулуулар ханышасы Мьянмадагы жер тирөө учурунда баланы куткарууга аракет кылып жатып, урандынын алдында калган деп айтылат макалада. 28 жаштагы Силеми 2018 жылы Мисс Туризм Мьянма наамын жеңип алган жана өлкөдө Мисс Туризм дүйнө эл аралык сынагында тааныткан.
28 мартта Мьянмада 7,7 балды күчтүү жер титирөө катталып, анын толкуну 5 коңшу өлкөгө чейин жеткен. Акыркы маалыматтар боюнча бул кырсыктан каза болгондордун саны 3000ден ашса, жаракат алгандардын саны 5000ге чукулдады. Филиппинде жанар тоо жанданды. Филиппиндеги Канлаон жанар тоосу жанданды. Бул тууралуу дүйнөлүк ЖМКлар жазды. Мындан улам жергиликтүү мектептер убактылуу жабылды. Канлаон өлкөдөгү 24 активдүү вулкандардын бири. Тоонун бийиктиги 2435 метрге жетет. Жанар тоо мурдагы жолу декабрь айында атылып, ага жакын жайгашкан айылдардын тургундары эвакуацияланган. Филиппиндин вулканология жана сейсмология институтунун жетекчиси жакынкы келечекте коркунучтун деңгээли өзгөрүшү мүмкүн. Ал вулкан же көбөйүп же азайышы мүмкүн деп эсептейт. Орозайым Нарматова: көлөкөсүн бербей же мөмөсүн бербей какайган тереке окшоп тура берген адамдар бар. 7 апрелде жаш Ылмурас улуттук өнөктүгүн улай өзгөнүн мурдагы акими жеке ишкер Болот Ыйканбаев жана экс-депутат Орозайым Нарматова көчөткө көчөт деп аталган жарышка старт беришти. Алгачкы самалы Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Чангет айыл өкмөтүндөгү тоо койнунда жайгашкан Алыска айылында өттү. Кээ бир адамдар бар, какайган тереке окшоп түп-түз эле тура берет же көлөкөсүн бербейт же мөмөсүн бербейт. Көлөкөбүз тийип, мөмө берип, шамал болгондо ийилип, сынып калбай, коомго дагы, табиятка дагы керектүү мөмөлүү дарак бололу. Алдыда ушул көчөттүн мөмөсүн чогуу жейли, деди Орозайым Нарматова. Таймураз Ташиев Сузакта 600 баатыр энени сыйлады. Камчыбек Ташиевдин уулу Таймураз Ташиев Жалалабадда баатыр энелерди сыйлады. Иш-чарага Жалалабад шаары жана Сузак районундагы 600дөн ашык эне катышты. Бул тууралуу регион телеканалы жарыялады. Биле кетсек, бул самалык Камчыбек Ташиев тарабынан дээрлик 30 жыл өткөрүлүп келген. 2023-жылы Ташиев бул салтты уулдарына тапшырган. АКШда изделип жатат делген кыргызстандык жаран табылды. Тышкы иштер министрлиги АКШда изделип жатат делген 33 жаштагы кыргызстандык жаран тууралуу маалымат берди. Элчилик тактоо иштерин жүргүздү. Жарандын эжеси анын табылганын, абалы жакшы экенин кабарлаган. Ал учурда Флоридадагы Нейплс шаарында жашап жатат. Акыркы айларда ал жумушу менен алек болуп, үй бүлөсү менен байланыша алган эмес. Ошондой эле ал телефон номерин алмаштырган, байланыш ушул себептен үзүлгөн. Булак репортер Кежи. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Менин аты жөнүм Токтогулова Атинай. Мен сиздерге кайрылуумдун себеби кызым азыркы учурда катаракта оорусу менен жабыркап келет. Кызымдын көзүн тез аранын ичинде операция жасатпасак, абалы күндөн күнгө оорлошуп баратат. Операциясына $3000 суммадагы каражат керек болгондуктан мен сиздерге кайрылып жатам, урматтуу кыргыз элим. Сиздер үчүн 50 сом, 100 сом кичине суммадагы акча болсо, мен үчүн чоң суммадагы акча болуп жатат. Кайтыкери карабай ошо кызымы жардам колун сунуна кетиңиздер, урматтуу кыргыз элим. Бала ооруса эненин жүрөгү ооруйт дейт, ошо эч бир энени бала менен сынабасын. Сиздерден кайрымдуу сурап кетем, урматтуу кыргыз элим. Менден кайтпаса дагы ушу Аллахым аны кайтсын. Реквизит карталардын баардыгы өзүмө тийиштүү. Банк 19-20 айтты деп чыгат. Ал эми Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 37-98 Орунбек деп чыгат. Өзүмдүн энем ал азыркы учурда Россия өлкөсүндө иштеп келип жатат.